58 000 долларга ушул үй сатылат. Жери 8,5 соткан бир аз көбүрөөк, 8,6 соток. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албайм десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Чүй областы, Москва району, Садовое айылында жайгашкан. Бул жагы, чыгыш жагы Александровка, батыш жагы Беловодский болуп калат. Сиздер Центральный көчө жана Степная көчөнүн кесишине келип эле, бир аз түндүккө карай жүрүп, солго бурулсаңыздар, сатылуучу үй жайгашкан. Анан бул жерде эле, жакын жерде бала бакчасы, мектеби деле жакын жерде жайгашты. Бул чоң жолдон жүргөн маршруткалар дагы көп эле бар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы. Дарек Садовое, Степное көчөсү, 24-дарек, участогунун аянты 8,6, 8,5 сотуктан бир аз көбүрөөк. Чыгыш чек, мынакей, бул кошуна менен болгон чек арадан, көчө тараптан пескоблоктон забору жана дарбаза. Батыш чек арасы болсо, туугандар, мынакей, бул пескоблок бүткөн жерге чейин көчө тараптан дарбаза, кошуналар районунун көрүнүшү. Короосуна киребиз. Бул жерде 80 квадрат метр болгон үй, стенасы пеноблок, 80 квадрат мансардты кошпогондо, мансард толук бүтө элек. Мансардты кошуп бүтүрсөңүздөр, андан да көбүрөөк квадрат болот. Андан сырткары үйдүн арты тарабында кенен бош жери, дарбазадан киресиздер, машина койгонго жер кыласыздарбы, навес кыласыздарбы, и алды тарабында дагы бош жери. Негизги эшик бул жерде орнотулган. Мынакей, бул үйдүн түндүк чыгыш тарабынан көрүнүшү, туугандар. Могу жерге деле бир очокко бир нерсе салып койсоңуздар болчудай көрүнөт. Мынакей, бул жакты көргөзүп койсоң. Эми сиздерге үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Бул негизги кирүүчү эшик жана тепкичи. Бул үйдүн негизги кирүүчү эшиги. Мына киребиз, коридор. Коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз, туугандар. Оң тарапта бул жерде ушундай бир бөлмөсү. Түндүк тараптан пластик терезе, көрүп тургансыздардай, жаңы ремонт, туугандар. Так, андан ары бул жагында кухня, кухонный мебель, раковина, батыш тараптан терезе. Анан могул жерден бул жак бөлмөлөр толук бүтө элек. Бери карай кирсек, могул жерде бир бөлмө и ортосу дагы бөлүнө элек экен. Бөлүнүп туруп, дагы бир бөлмө болот дагы. И могул жерден эшик болуп туруп, бул жагы общий санузел болот экен, туугандар. Бул үйдүн түндүк батыш тарабынан көрүнүшү. Мынакей, бул жерде кошунага чейин ушунча дагы аралык. Навес кылып койсоңуздар деле болчудай. Могу сетка менен батыш чек ара түз өйдө карай кетет. Электр энергиясы, суусу бар, туугандар. Анан үйдүн бул мынакей түштүк тарабынан көрүнүшү. И бул жагында кенен дагы мондай бош жерлери. Бул жака жер жемиш, бак, дагы кошумча курулуш кыласыздарбы. Анан мектеп жакын эле жерде бар, балдар жөө эле барып келет. Бала бакча жана көргөздүк, центральный жол жакта. Магазиндер, туугандар. Анан документи кызыл китеп, керек документтери бар экен. Так, бери карай жүрөбүз дагы, сырткы ажатканасы. Тиги сетка менен бул сеткадан түз өйдө карай чек ара кете берет дагы. Эң эле, так, түштүк чек арада тиги чоң тракты көрдүңүздөрбү? Бул эмес, аркы жактагыны. Ошол жака чейин болуп калат экен, туугандар. А баасы болсо 58 000 доллар. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0778 45 35 75. 0778 45 35 75. Лайктан басыңыздар. Ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.